сүүн жиг нор нэрад гацруулаад. Шунда тоотгатам. Нэг л анаасан. Би юу асуудаг юм бэ? Шу жеткэр болдом, шу ишке асуудам, шу маралда келди деп кыйкырып ойлады. Даңар Султанбек мырза. Силерде мамындай кийиктен, маралдын. Чын-чынына келгенде бир марал аттым. Атсам өлбөй калды. Ба мен өлгөн экен деп баргам. Бир барды сыйратанга сүйрөп чейинсем эле. Бутун серпти, башын көтөрүп чийилди. Ошондо жанына жолой албай, кайра алыс басып балдын ар жагына чейин бардым да отурдум. Ба өлгүчө жаны чыгып. Ошондо да айтты жүрөгүм ооруп жейин кейип. Ошол биздин токойлордо, биздин тоолордо марал көп болгон экен. Үйүр үйүр болуп жүргөндөн үйүр марал деп аташкан экен. Аксакалдардан сураштырсам айтты да ошо сенин чоң аталарың Кызылас кели менен биргеликте 26 жылы Кара Коюн деген капчыгайда жайлоодо. Акыркы 9 башпы, 11 башпы маралды атып тукум куруткылган. Мына ошодон кийин бизде марал жок. Сууну жегине барып ыйладым. Катырладым. Ушунда токтотум. Эмне эле аңыз? Билбейм, азыр да келип атпай. Ушу жеткирип алдым, ушу ишке ашырдым, ушу маралда келди деп кыйкырып ыйладым.